Ассалому алейкум, биздин каналыбыздын көрөрмандары, алыскы жактан, алыскы райондордон көрүп жаткан биздин мекендештер. Биз кайрадан авторыноктогу жолдун жээгиндеги аралаш унааларды, ошондой эле арзан, срочно сатылып жаткан унааларды сиздерге көрсөтүп бермекчибиз. Видеону агына чейин көрүп, лайк басып туруңуздар. Биз анда сиздерге көрсөтүүнү баштайлы. Suzuki Grand Escada, жылы 2001, правый руль, 4WD, коробка автомат, 5000 доллар, 0552 480 380. Honda Odyssey, жылы 96, объем 2, 140 миң сом, 0222 00 17 26. Mazda 626 универсал, транзит номерде турат. Пробеги азыр сиздерге толук түрдө көрсөтүп беребиз. 0 501 88 82 85 деген номерде турат. Коробка автомат, пробег 267, жылы 80, жылы 98 экен. Баасы толук түрдө 170 миң сом деп жазыптыр. Mazda 626 универсал. Ford Focus, ак түстө, 2003, 1.8 турбо дизель, простой мотор, 140 миң сом, 0703 715 302. Audi S4 унаасы, пробег жазылмаптыр, оригинал дейт, жылы 91, объем 2, 100 миң сом дейт. 0501 17 12 07. Дагы бир бул жерде Ford Focus'тун универсалын көрсөтүп кетебиз. 167 пробег, жылы 2000, объем 2, 175 миң сом. 0509 42 07 42. Мындан кийин бул жерде Nissan Serena унаасы турат, объем 2, баасы 160 миң сом, 0550 79 42 99. Мерс универсал ПТшка экен, жылы 95, объем 2 2, 170 миң сом, 0555 44 28 64. Бул жерде Lancer деген унаа турат, Mitsubishi Lancer, жылы 2005, объем 1.6, 3200 доллар, кара түстө турат. Toyota RAV4, жылы 97, объем 2, 3200 доллар, 0704 35 35 80, правый руль. Toyota Vitz 2001, срочно сатылат. Коробка автомат, 2900 доллар, 0508 77 32 32. Honda Accord универсал, жылы 98, объем 99 же 8 пи? 98 экен жылы, объем 2.3, автомат. Болгондо дагы баасы 3000 доллар, 0703 59 60 49. Ушул Honda Accord'ду дагы ички салонун көрсөтүп коелу. Болгондо дагы коробкасы простой эмес, булардыкы СИР деп коебу, ошондойбу? Меники эмес, кайнымки. А, силердики эмеспи? Жана тез кабар да, брат. Honda Accord'ун артынан көрүнүшү. Mitsubishi Galant, жылы 97, объем 2, 130 миң сом, механика, 0706 28 17 32. Mazda Demio, 390 пробег, жылы 2002, объем 1.5, 150 миң сом, 0709 18 17 46. Subaru Forester, жылы 2000, объем 2, 2700 доллар, коробка автомат, 0703 222 001. Mazda MPV, жылы 2000, объем 2, механика, 3300 доллар, 0509 54 08 54. Бул жерде Honda Accord'дун эски үлгүсүндөгү унаа турат. Сатам жана алмашам, 0706 03 19 88. Nissan March, жылы 2004, объем 1.3, 3000 доллар, коробка автомат, 0771 41 10. Toyota Camry, 25 кузов, жылы 2001, объем 2.2, 3200 доллар, 0708 03 71 30. Ушу Toyota Camry'нин номери 0708 03 71 30. Mazda 6, правый руль, жылы 2002, объем 2, 3000 доллар, бензин, коробка автомат, 0709 56 53 87. Toyota Avensis, жылы 2001, объем 1.6, баасы 3200 доллар, 0719 25 59. Volkswagen Golf 3, ак түстө турат, жылы 94, объем 1.8, 150 миң сом, 0772 37 95 68. Nissan Cefiro, жылы 98, объем 2, мотор, коробкасы абалы жакшы дейт. 140 миң сом, 0706 61 49 59. Nexia 1, жылы 96, транзит номерде турат, объем 1.5, 130 миң сом, 0509 36 36 56. Ак түстүү C4, жылы 91, объем 2.3, 150 миң сом, 0703 80 26 32. Nexia 2, кызыл түстө, 158 пробег, 2004 жылы, объем 1.3, коробкасы автомат, баасы 135 миң сом. Кечиресиздер, бул жагындагы экен, 2012 экен жылы, объем 1.6, 135 миң сом, 0776 43 88 45. Коробка механика. Негизи эле Nexia'лардын механика коробка болот көбү. Honda Fit, жылы 2004, объем 1.3, рестайлинг, 4200 доллар, 0505 46 46 82. Honda Odyssey, жылы 98, объем 2.3, автомат, 125 миң сом, 0703 78 87 10. Көк түстө турат. Audi 80 бочка, жылы 89, объем 1.8, 110 миң сом, моно, 0507 87 00 78. Honda Accord, жылы 98, 2 куб, акыркы окончательный баасы 180 миң сом, коробка автомат, 0703 55 53 52. Volkswagen Passat B5 Plus, российский номерде, уже учетко турган, жылы 2003, объем 1.8, коробка автомат. Эскерте кетсек, газ дагы бар экен, 125 миң сом, 0708 18 25 68. Vento, ак түстө, серебристый түстө турат, жылы 95, объем 1.8, механика, 100 миң сом, 0702 20 00 00. Кызыл түстө Audi A4, жылы 98, объем 1.8, срочно дейт, 150 миң сом, 0501 01 54 56. Golf 4, жылы 98, объем 1.6. Простой мотор, коробка механика, 2700 доллар, 0500 77 77 34. 2003 24 Honda Accord, право жүрүү жылы. Мына бул жолу эскертип коелу, 2003 24, 4300 доллар, 0500 95 44 94. BMW 525, 34 кузов, жылы 92, объем 2.5, дөңгөлөктөрү 17 размерде, коробка механика, 2700 доллар, 0708 61 62 03. Vento көк түстө турат, жылы 92, объем 2, 130 миң сом, 0508 88 00 76. Audi A6 кара түстө турат. Объем 2.5, турбо дизель. Жылы 2000, коробка автомат, 3300 доллар, 0708 91 71 37. Пробеги ровно 200 миң километр жүрүптүр. Сүйлөшөбүз дейт, варианттар дагы бар экен, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Номерди биз артынан дагы ушул унааны бир көрсөтүп коелу. Ички салонун дагы көрүп коелу. A6-ин. Өзгөчө мындан чоң кишилер менен отуруп сүйлөшө турган телефондор дагы бар экен. Атайын жасалган же заводдон ушундайбы бул? Иә. Заводдон барбы ушундай? Ооба, заводдон. Коробкасы автомат болгондо дагы панелдери, торпедасы таза. Пробег канча экен? Пробег ошо 200, жаңы салынгандан. 200 миң эле. Бул токтой турганы канча эми? Үчкө, если реальный клиент болсо. Реальный клиент болсо, үчкө бересиз. Мындай вложение барбы? Вложение эми аны өтө деле эмес, любой машина вложение керек болот да башта, по-любому алгандачы өзүң айдан. Токтой турган баасы 3000 доллар экен. Токтой турган үчүн. 3000 доллар. Көрүңүздөр. Бул жерде жылы 97, объем 2.8, 3500 доллар, срочный, коробка автомат, 0709 29 00 01. Урматтуу биздин көрөрмандар, биздин бул жолдун жээгиндеги чыгарышыбыз аягына чыкты. Сиздерге жакты деген үмүттөбүз. Лайк басыңыздар. Кийинки чыгарышка чейин көрүшкөнчө.